Кыргызстан боюнча бардык райондордо сорт тандоо боюнча жумуштарды аткарып келе жатабыз. Бул сорт тандоого маани бере турган маал келди. Себеби биз бардыгыбыз агротубузда ар кандай алмалар бар, ар кандай өрүктөр бар, ар кандай илестер бар. Ошону бир бирдиктүү бир реестрге түшкөн мына өзүбүздүн мамлекет бекитип берген. Анан мына дүйнөлүк базарда дагы өзүнүн аты бар жакшы алмалар, жакшы өрүктөр переработкага жакшы түшө турган ошол сырыйба, баягы карагаттар ошолор жөнүндө сүйлөшөбүз бүгүн. Мына өзүңүздөр билесиздер, мына биздин алманы орустар, казактар деги эле тааныбай калды да. Барсаң эле киргизский яблоки дейткен дагы КамАЗ варианттын эң ошо акырына тургузуп коеткен ошол жерден эптеп сатып келишеткен да балдарыбыз. Ошол Азербайжанда, Молдовияда анан мына биздин мына эмеден Казакстандан барган алмалар, Өзбекстандан барган алмалар алар бизге караганда эртерээк интенсивный садоводство деп коет. Бул тез түшүм берүүчү дарактарга өтүштүр дагы базарын жолго коюп алыптыр да. Эми силерге биз сунуштарыбыз азыр мына 3 түр алма, бирөөсү летний ошону менен 4 түр болот. Анан 3 түр өрүк, 3 түр шабдалы, анан неменин да кайналында 2 сорту, сливанын дагы неме. Кокон гилясынын дагы 4 сортун эле сунуштаганы келдик. Ошону жазып алсаңыздар эртеге базарга барганда ушул именно ушул биз айткан алмаларды, биз айткан өрүктөрдү сурап, анан ошодон эмне багбанчылык кыласыздар. Анын списигин алып беребиз. Биринчи азыр алманыкы түзүлгөн. Азыр калгандарыныкы мына министерство менен сүйлөшүп атат. Кудай кааласа бир азыр күндөрдө ошол өрүктөрдүкү да чыгып калат. Аны болсо мына биздин бирдиктүү мына кара кылжа багбандары деген бир группа түзөбүз. Ошол группада калган сөздөрдү сүйлөшөбүз. Азыр алманы жазып алыңыздар. Red Chief кызыл алмасы. Бул баягы 5 жылдыз, Crimson ошолордон эң баягы сортовой болуп чыкканы Америкадан чыккан сорт Red Chief кызыл алма. 8.5 Red Chief алмасы. Red Chief. Анан сары алмага болсо Golden Delicious. Red Chief'ке бул аполитик болуп түшөт. Мисалга 10 Golden Delicious отургузсаңыз, бир Red Chief кошуп кетесиз. Же наоборот. Ошол аполитик болот бири-бирине. Анан көк алмага Семерка, Семерянканын ордуна биз азыр Granny Smith деген алманы сунуштап атабыз. Эң жакшы. Жатканы да жакшы, сатылышы да жакшы, орустар аябай жакшы көрүп жей турган алма. Ушул мен айтып аткан алмалар мына дүйнөлүк базарда бардыгы тааныйт да буну, ушул сортторду. Анан летний алма деп мына августта буша турган алма бар, той токур башталганда Гала Маск деген алма. Буну да жазып коюңуздар. Агротко эгип койсоңуздар беркилерге бул эмне беркилер бышканга чейин буну сатып да оокат кылып турасыздар. Анан туугандар, бул жерде азыр мына Нарынга, мына Тоолуу райондорго, чоң алайларга биздин көчөттөрдү алып барып отургузуп атышат. Өтө жакшы натыйжа берип атат ошол көчөттөр. Ошондон мына азыр биз силерге сунуштап аткан бул 106 подвойдогу М106 деген подвой полукарлик болот. Муну мына аябай эме болгондо анан кийин эмеге коесуңар. Баягы бир тирөөчү коесуңар, баягы мөмөсү 100 килодон ашып кеткен. Полукарлик ооба. Сүйлөп өтсө да любой жерге өсөт. Өсөт. Алып барып эге бериңиз. Муну поликарлик десе эле бир назик бир нерсе деп ойлобоңуздар. Бул наоборот биздин алмаларга караганда живучий. Анан ачык эле айтып коелу туугандар. Мына көчөт алганыңарда барып, бул көчөттүн паспортун сурагыла, фитосанитариясын сурагыла, отургузулуп койгон сорт испытательный участогу болот ошол көчөт сатып аткан адамдардын. Барып ушул алманы каерде өсүп атат, көрсөт балам дегиле. Мына быйыл канчанчы жыл болду, экинчи жыл болду, канча мөмө алды, канча кило мөмө берди деп ошону сурагыла. Муну өрүк сатып аткан болсо өрүктү кургатылган кагы барбы? Канча бир килосуна канча грамм эме түшөт экен, өрүк түшөт экен деп сурагыла. Карагатты сатып аткан болсо бир гектардан канча алат, 10 сотиктен канча алат, баардыгын сурагыла. Ар бир көчөттүн өзүнүн родословниясы болот.
Мына биз баягы асыл тукум мына аттар бар го, малдар. Ошолордун родословниясы кандай болсо, көчөттүкү дагы ошондой родословниясы болот да. Ошон үчүн көчөт алып атканда эң биринчи багбанчылыктын 99% иши бул көчөт тандоо менен бүтөт да. Эгерде силер көчөттү начар тандап ала турган болсоңуздар, адам жакшы натыйжа бербейт. Эме бул жерге көчөттү мынтип отургузат, антып отургузат деп айтыштын кереги жок. Баардыгыбыз билебиз көчөт отургузган. Силер бизде бизге караганда жакшыраак отургузат азыр. Эми суроолорго өтөлү. Кандай суроолор бар? Силерди кызыктырган. Анда кимде кандай суроо беребиз? Беребиз. Ошо Толукаевге айткан нормалар канча жылда түшүнгө кирет? Экинчи жыл түшүнгө. Көчөттү кайдан алабыз? Ошо көчөт. Көчөт азыр түрү мен силерге айтайын туугандар. Мынау эмеде эски аэропортто жаңы бир ресторан курулду Элдарада. Чөйрөкө тойго барсаңыздар керек. Ошонун эле жанында ошонун эле жанында эски аэропорт Западный жакта Ишкава. Ошонун жанында Абьез жакта. Ошонун жанында чоң логистический борбор бар, ошол жерде сатышат. Былтыр да ошол жерге келген. Былтыр да ошол жерге, быйыл да ошол жерге келет. Эми турецкий көчөттөрдүн мүнөзү жакшы, булар Европа менен кызматташтык кылышат. Булардын баягы алар алып келип аткан эки фирманы мен көрдүм. Бирөөсү Иргил экен, экинчиси Алматы экен. Экөөнү тең 100 жылдан ашык карап калды. Экөөнү. Ошол фирмаларды кынап келип атышат. Суроолор бериңиздер турган. Суук жерлерге өсөт. Мына деңиз деңгээлинен бийиктикти ошол жерде сага эсептеп берет. 1700 2500 же 3000 отургузасың, ошол жерде көчөттүн биркасы болот өзү. Ошол жерден окуп берет. Сен айтасың. Мына жерден өзүңүн немеңи телефондо бар, билесиң да, Мусакер менен. Ошого түшүндүрүп, скриншот кылып алып көрсөтөсүң. Мына аке менин көчөтүм мындай жерге отургузуш керек деп айтасың. Анан ошого жараша салып көчөт берет. Мисалы үчүн Алайкынын көчөтүн Кара сууга берип койбойт да. Ол жерде дагы жакшы компетентный, жакшы агроном балдар бар. Ошолор болмушсуз силердин суроолоруңарга канааттандырууларын жооп беришет. Биз айтып аткан көчөттөрдү Турциядан экспорт кылып алып келишет. Бул жерде өсүп атканы бар, бул сорт испытательный, өздөрүнүн участогу бар, отургузуп койгон. Ошол жерге алып барып туруп көрсөт деп айтышыңар керек. Жөн эле баягы көчөттү көрүп эле алып келе бербеңиздер. Көрсөт дегиле. Каерде өсүп атат? Кандай натыйжа болуп атат? Ноодо сүрүшү кандай болуп атат мунун? Ошолорду бардык. Мына мисалы үчүн былтыр алып келген көчөт быйыл уже барсаңыздар эгерде эгилип турган болсо баягы жерде агрономдор билет плодовые почки болот. Эгерде анык ошол реестрде жазылгандай көчөт боло турган болсо ада баягы мөмөнүн бүчүрлөрү болот. Ону агрономдор дароо эле окуп алат. Мисалы үчүн мен окуп алам. Барып эле. Таштактуу жерлерге туугандар алманы дагы башка нерсени отургузуп аткандар бул жагы бир кылып түйүн дагы бир кылып туруп куп казасыңар дагы жерде эле берип туруп ташын алып тыштап туруп андан кийин баягы кара топурактын только 10 сантиметр бетин алып келесиңер дагы ошол жерде топуракка аралаштырып туруп анан отургузасыңар. Биринчи жылы эч кандай жер семирткич бербейсиңер алмага. Биринчи жылы ал формироваться деп өзүнүн азыгы өзүнө жетет. Кичине балага силер багындай дез менен аш бергендей болосуңар да, азот базот бир нерсе салып берсеңер. Түшүндүңөр э? Эч нерсе бербейсиң. Суу эле бересиң. Ия. Суугаруусу. Мынау жалбырак мындай суу жакшы бергенде жалбырак мисалы үчүн 45 градустан мындай көтөрүп турат да. Эгерде суу ичкиси келгенде эле уже баягы түшөт. Жалбыракты карап эле бере бересиң. Суу ичкиси келгенде уже салпыя. Суу ичиргенде кайра 45 градус көтөрүлүп калат. Көзүңөз менен көрөсүз ону. Көчөттүн баалары алмалары 200 сом. Өрүктөрү 200 сом, шапталдары 250, эң кымбаты жаңгак 300 сом. Азыр эми мына иним силерге бир аз мына интенсивный садоводство боюнча бир аз маалымат берет, ошону кунт коюп алабыз. Ассалому алейкум, Карагылжа райондук тургундары. Ассалам.
сөйлеген достарлар. Биз бүгүн айыл чарба тармагы кайсыл бүгүнкү абалда турат, барыбыз жакшы билебиз. Бүгүнкү айыл чарба тармагы биз жанагы эски технология негизинде бүгүндө бизде көптөгөн көйгөйлөр болуп атат. Биз сыртка экспортко чабайбыз. Сырт экспортко сырттары биздин ички потребность, ички өзүнүн керектүүчү бул азык эмелер дагы потребностьтер дагы толуктанбайт. Себеби бүгүнкү биздин айыл чарба тармагындагы дыйкан чарбасы бүгүн биздин баягы кризис деп койсо да болот, бул атайындай оор бир абалда турат да. Анан бүгүн дүйнө жүзү эл аралык деңгээлдеги стандарттарга чыгып, бүгүн дүйнө жүзү жаңы технологияга, анан жаңы инновацияга өтүп кетчү да. Бизде ушундай маселе турат. Биз эски технологияда калабызбы же биз дагы жаңыланып өтөбүзбү деген. Бизде дагы айыл чарба тармагында жаңы инновация керек, башкача айтканда жаңы прогресс керек да. Прогрессти биз кантип түзөбүз? Биз прогресс түзүш үчүн биз дагы ошол башка мамлекеттерден атайын технологияларды ошол үйрөнүп, ошол тармактарды элге жайылтуу деген максат коюш керек. Приоритеттүү тармак катарында эми ошол айыл чарба тармагында кайсынысы жакшы болсо ошол тармакты стандартташ керек да. Ошонун эсебинен биз өзүбүз 2014 жылдан баштап Европа мамлекеттерин түрө кыдырып, ошол жактагы технологияларды көрүп, бизде ушул кызыгуу багбанчылыкка болуп калды. Ошонун негизинде 2014 жылы биз Борбор Азия Багбандар Биримдиги деген атайын ассоциация түзгөнбүз. Биздин максатыбыз информацияны, башкача айтканда маалымат берүүчү жана консультативдик характер, башкача айтканда кеңеш берүүчү атайын ошондой биз бирикме түзгөнбүз. Бул жерде бүгүнкү күндө бизде 20 миңден 30 миңге жакын мүчөлөрүбүз бар. Айрымдарыңыздар биздин социалдык түйүндөрдө ал жерде болсоңуздар керек. Биз ошол жерде атайын маалыматтарды жана ушул жааттагы кеңештерди берип турабыз да. Биз бул тармакты элге жайылтардан мурун, элдерге ушул тармакты көрсөтөрдөн мурун биз өзүбүз атайын сортосыпаттын станция катарында эксперимент катарында мына Өзгөн районунда бак тигип көргөнбүз. 2017 жылы тиккен бактарыбыз 2018 да түшүн берди, 2019 уже биз рынокко чыктык да. Мен айым сырт экспортту айтпай эле коеюн, биз базар өзүбүздүн ички рынокко чыктык. Себеби бул жерде ошол тармактардын чындыгында эле бул рентабилдүүлүгү жогору болуп, элдерге сапаты дагы жакшы болуп, ошол элдерге ушул тармак керек экенин билип, ошону биз тарткатуу максатында жүрөбүз да. Бул интенсивная технология, бул башкача айтканда тез түшүмгө кирип, тез кароо ыкмасы оңой болгон үчүн ошол тармакты бул мүмкүндө биз өзүбүздө алдыбызга приоритет катарында койдук дагы ошол тармакты биз элге жайылтып атабыз да. Бул интенсивдүү технологиянын эски традиционный же башкача айтканда отечественный технологиядан айырмасы бул гектарына батуусу көбүрөөк, совместимость. Ошондо эски технологияныкы бул азыраак болот. Бунуку кароо ыкмасы оңой, анан түшүндүүлүгү жогору. Буларда интенсивный садоводство экиге бөлүнөт, корниковый, полукорниковый подбойдо турат тамырда. Корниковый подбойдон орто эсеп менен 45 тоннадан 150 тоннага чейин түшүндүрүп, биздин ошондо орто эсеп менен 70-80 тонна гектардан түшүндүрүп. Полукорниктер бул өзүнүн түшүндүүлүгү бир аз кечирээк болот, алардыкы дагы ушундай бир 45 тоннадан 80 тоннага чейин түшүндүрөт да. Бул жерде ушул технологиянын айырмасы булар эми жана Абдылташев да айтып кетти, булар өзгөчө дүйнө жүзү тааныган сорттор. Атайын бул чоң технология негизинде, атайын бир илим техника негизинде көчөттөрөнөт. Бүгүнкү күндө бул башка мамлекеттерде биздин мамлекеттен айырмасы биотехнология деген тармак өнүп өсүп кеткен. Ошо биотехнологиянын негизинде көчөттөр атайын ушул түшүмдү анан ошол сортту аныктоо менен атайын сортто бизге келип атат да, көчөттөр болуп, көчөт болуп. Ошол тармактын негизинде биз ошол интенсивдүү технологияда багбанчылыкты сунуштап келе жатабыз да. Бүгүн дүйнө жүзү тааныган миңден ашык сорттор бар. Ошонун ичинде бул баягы дүйнө жүзүндөгү реестр деп коет, атайын каттоодон өткөн дүйнө жүзүндө таанымал сорттор. Ал жерде мына биздин посссср мамлекеттин ичиндеги сорттор кирген эмес тилекке каршы. Мына дүйнө жүзүнө сиздер именно мына экспорт жагында же бизнес соода жагында жүргөндөр болсо буну жакшы билет. Биздин алмаларды Россия мамлекетине дагы киргенде аябай көп бир тоскоолдуктар болот. Андан сырткары биз дүйнө жүзүнө алма чыгара албайбыз. Себеби биздин алмалардын бул өзүнүн аныкталуучу документтери жок, паспорттору биринчиден, экинчиден сертификаттары жок. Бүгүнкү күндө тилекке каршы бизде биотехнология өнүкпөгөнүнө байланыштуу биз ошол именно көчөттөргө сырткы импортко муктаж болуп атабыз. Мүмкүндө көчөттөр сырттан келип атат. Көчөттөр каяктан келет? Турция мамлекетинен келип атат, Европа мамлекеттеринен келип атат.
Ошонун негизинде мына Абдыташ Чатайым демир жол көтөрүп, бул кыргыз элине кичине болсо дагы өзүнүн салымын кошуп, экономикасын көтөрүүнө салымын кошоюн деп Кыргызстанды түрөгүдүрүп, региондорду түрөгүдүрүп. Атайын ушул багбанчылык боюнча маалымат берип атат, ушул багбанчылык боюнча жок дегенде элдин баягы потенциалын көтөрүп, социалдык абалын жакшыртып, кичине болсо дагы ушуктан жак боюнча өнүгүүсү жолуна чыгайлы деген максаттары. Анан эми биз дагы сиздерди ушул Абдыташ катарында эле ушул жаатка ушул тармакка чакырып кетет элек. Бул тармактын жакшысы келечекте бул чоң тармак Кыргызстан 60-65% бул агрардык мамлекет болгондон кийин бизде дагы жаңылануу ушул прогресс өтүшүбүз керек. Биз сиздерге ушул альтернатива катарында ушул интенсивдүү технологияда багбанчылыкты сунуш айтып элек. Рахмат. Суроо барбы да? Суроо болсо бергиле. Тамырлар болсо. Мен туруп айтпайчы. Мен туруп турасың ке? Жок. Сизди уктум. Өзгөн районунун кара дейкандар эмес пе? Сизди уктум. Сизди уктум. Өзгөн районунун жаз айыл өкмөтүнүн кара дейкан деген айылы. Муну бир чөпкөн айылдар. Чөпкөн айылдар. Канчага турушат? Ал жерде менде 1.5 гектар жерде бак турат. Өзүмө сиздер угуп аткан алма көчөттөрү, мына кокон гляз көчөттөрү, өрүк көчөттөрү, шабдалы көчөттөрү, гляз көчөттөрү, анан павлония деген дарактарды мен атайын сортосыптайтын станция катарында анан ошол жерге образцовый бак берип койгонмун. Менин максатым ошол жерге элдерди көрсөтүп, үйрөтүп, ошо тармакка элди тартуу болуп саналат. Ошонун эсебинен аз-аздан болсо да ошол жерге бак тигип койгонбуз. Бар болсо да болот. Карадыйкандагы кепсиптиги да? Меники, меники. Канча жыл болду ошол бактын? 2017. Түшүм бере баштадым. Быйыл 40 сотик жеринен ошол жерде 40 сотик жерде алма бак бар эле, быйыл 10 тонна түшүм алдым. 2 жылда. Кайра болду деп айттым. Колу карликпи, карлик болсо? Ал жерде карлик дагы бар, колу карлик дагы бар. В основном карлик. Бул турсаң кандай жазып, кайра болду деп айтат. Канча сотиктен канча алган маани бербей калды. Ондо айтыңыз эле. 40 сотиктен биз 38 сотик жерден быйыл 2019 жылы 2017 апрель айында тигилген 2017 апрель айында бир жылдык чырпык катарында тигилген биздин сөз менен айтканда 2019 жылы быйыл 7 тоннадан 10 тоннага чейин түшүм алдык. Бүгүнкү күндө акча кирешибиз 380 000 болду. Дагы түшүмдөр турат деп сатканда дагы толук аныкталат. Канчадан саттыңыз ошону айтып коюңузчу. Мисалы ушул жакшы суроо болду. Биздин эски технологиядагы алмалардын мисалына Семирянка, Приваско, Золотой Гриль жанатан деген алмалар бүгүнкү күндө базарда сатылып атканы биздики ушу күз айында алма бышып баштайт, баарыңыздарга маалым. Ошондо бизде 6 сомдон 20 сомго чейин көтөрүлөт, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бүгүн 56 сомго чыкты. А биз базар өзүбүз ошол полебиздан өзүбүздүн эмебизден 38 сомдон сатып баштаганбыз, 100 сомго чейин бүгүнкү күндө сатып атабыз. Булар биздин алмаларга караганда баалары кымбат болот. Бул жерде сиз суроону туруп айттыңыз. Интенсивдүү технологиянын эски технологиядан айырмасы кандай деген маселе коюлуп атат. Бул жерде эски технологияда алмалар өзүңүздөргө жалпыга маалым 4к 4, 6к 6, 8к 8 же 10к 10 болуп тигилет, схема посадки деп коет. Булардын айырмачылыгы ал бактардан. Бунун айырмачылыгы мына подвой тамыры карлик болуп карликке зависимо 0.70 сантиметрден башталып 2 метрге чейин болот. А бул жагы сиздин иштеткен техникаңызга анан шаймандыгыңызга жараша болот. 2 метрден 4 метрге чейин калынат. Ошондо орто эсеп менен карлик көчөттөр гектарына 3000 түп батат. А полу карликтер 2400 1200 деп атасыз, Абдыбек? 1700. Бул карликтер. Алар бул жагы 2.5 болот, бул жагы ошо техникага зависимо. Аны мына Facebook'ta мен дайым эле көтөрүп айтып атам. Азыр фонд түзүлдү, фонд азыр налоговыйда турат. Налоговыйдан чыкса печаттары, документтери колго тиет. Кыргызстан боюнча каражат чогултабыз дагы 5 миллион долларга интро. Ошол Германияда, Голландияда, ошол эле Италияда, ошол эле Турцияда чыгарган көчөттөрдү Кудай кааласа өзүбүздө ошол Өзбекстандын
көчөтүнүн баасында чыгарабыз деп максат кылып атабыз. Ошого жапа тырмак 75 сомдон которуп бересиздер. Сертификат аласыңар, кайрадан 3 жылдан кийин ошого бирден көчөт аласыңар обратно. Но мен түрктөргө барып келгенде мына 1 ай болуп калды. Мен түрктөрдүн өзүнө суроо бердим ушуну. Павлония дарак көрбөйт аң Турцияда павлония дарак не кирбейт экен десем, бул деди азыкты ушундай талап кылат экен деди, жерди шорп коет экен деди күчүн. Ошон үчүн биз отургузбайбыз. Эгер деди 100 жыл жер керек эмес болсо деди, бир коктук колот же бир көчкү түшкөн жер болсо барып эгип коет деди. Туугандар, эми бул ысык жактын дарагы да булчу. Ошо Малайзия, Малайзия ошол жактыкы дейт. Эми бул баткен эле туру келбесе ого төң ой менен биз жакта мен да өзүм айылга жаңарыкка жорурга эктим эле капкара болуп эле түшүп калды да жылымыза бир суу курганда эле. Малинаныкы ремонтатный малина бар экен, ошол каттык болот эмеш, транспортировкага жакшы. Эгерде неме болсо азыр биз бул жерде баардыгыбыз группа түзөбүз, ошол жерде анан кийин талкуу жүрөт. Азыр бул жерде мына биздин мына негизги максатыбыз мына багбандардын башын бириктириш. Лейлекте бириктирдик, бир группа толуп азыр экинчи группага кетти да. 255 багбан биригип туруп анан экинчи группа түзүп баштадык. Чоңалайда дагы ошондой болду. Тоомойунда, Ноокатта бириктирип эле келе жатабыз. Эгерде силердин баардыгыңардын башыңар бирге турган болсо, силерди эч ким алдап кете албайт да. Көчөт алып атканда дагы ушар болосуңар, башкасында дагы аяр болосуңар. Бар жокту бириктир. Мына жаамакка кошуп кетебиз да силерди. Ошо жаамактан анан кийин обсуждение болот, араңардан бир мындай билимдүүлөр чыгат, араңардан бир пулдуулар чыгат. Турцияга өзүңөр барасыңар, мен ошол фирмалардын адресин берем. Мына алар алып келип үстүнө $1 койсо 40,000 көчөттөн $40,000 эконом болот айлыгы турап. $40,000 менен отургуз аласыңар, же тосуп аласыңар. Муну баардыгы жаамакташтык иш менен болот да. Суроо. Азыркы бүтүрдө ушундай тамтоо айылы болгон колония жөнүндө. Аябай мактап окуу түзүлдө 6 метр, 7 метр. Ооба, жакшы сөзсөт. Алып келди. Алып келди. Мына ушул жерде эки өтүрөт. Жакшы көрүнүп элек да ошо айткандай өтүпкет. Мына азыркы бияка туруп каратыйкандын бүт угуп жүрөм, бирок барып көргөн жокмун. Азыр айткан көчөттөрдү мен эки келдим да, бирок азыр айткандан бир өзү боюнча калат, ал сырттан келген эмес. Карасында баягы кетип күткөн сапкер барлыгы ошол жерде сиздерге окшогон үчөөн агрономдор алып келип ушуп окутуп эттирген бизге. Толук карлик 300 түшүмө кирет деген, карлик эккенден кийин кисиле түшүмө кирет деген да. Анан ошого ушундай жакшы деген айылга барып окутуп анан мен алып келип эткем. Канчадан? 84 биринчи жылы 34 кеттим, кийин 84 кеттим. Алды быйыл жазгы 5-нчи жыл. Жарымы 4-нчи жыл болот, жарыкка чыккан. Түшүм жок. Түшүм ол 2 сөөл алды. 2 сөөл алды. Оның айтуунда 3-нчү марты түшүм кирет деген. Апплитиден койгонсуңар? Апплитик. Чаңдатчусу. 4-4 берген да. Onda özüsünde çok olsa bilekte olma tırmanması onda sizinki intensivini gezgen. Onda tradisyon mu koçak geldi? Onda sizin törsün burada olurum ya. Ana kulturu da bir gel dışında istedim. Karası. Degil bir kişiyle gel okul gitti şu anda. Bura kulturkuların ne gibi şurada? Karlı kalıp gelgen. Kolu karlı. Jaksın. Jaksın karlı denir mi? Kolu karlı. Ekken cilde gül döndü ve çıktı. Çünkü karlı olan bir bey. Bura ben ona karat ikanda iki yol var. Жолдорда кайтып баса өтүндү көрүп келейин деп. Кызыктыр мени. Анан азыр айткан коркарлыгын кажети түзөт деп 2 жыл үчүн келет деп. Мен сиздерге азыр сиз айткан сурооңузга жооп берип коеюн. Бул традиционный технологиядагы бактар бул жанагындай высокорослый, среднерослый анан низкорослый үчкө бөлүнөт. Алардан деле карлик, полукарлик анан высокорослый деген понятие бар. Алардын тамыры мисалы вертикальный подвой анан горизонтальный подвой, то есть жердин астына да кирет и жердин мындай боковой частина да кирет да. А бул интенсивныйдын айырмасы ал көчөттөрдө булардыкы поверхностный подвой деп коет, жердин үстүн катмарында 60-70 сантиметр жерде гана жайгашат.
Ошо жерге жайгашкандан кийин бул тамырлабайт также. Ошончо баягы өлкөдө өзүлөргө малык болгондо үйүнчүлөргө багбанчылык тиккени, багбанчылык кылганы уруксат берилген мыйзам боюнча. Ошо мыйзамдын биз ошо биринчи, экинчи окууда каралып атканда айрым жерлерде биз дарбазга жардам бергенбиз. Интенсивдүү технологиядагы багбанчылык жердин структурасын катышып бузбайт. Наоборот, валидтетин жогорулатат. А сиздер айтып аткан традициондуу бактар бул жерди баягы канчалык тамырлаган дарак бул жерди кысат да. Ошол нерселерде жердин күчү алсыз болуп калат да. А бул дарактар ошол мен айтып аткан 60-70 градус сантиметр жерде жайгашкан үчүн бул жердин структурасын бузбайт. Ошол нерселерден бул любой даракта, мисалы дарактын физиологиясы, анатомиясына деле түшүнүк мындай да. Биринчи дарак тамырга иштейт, тамыр анан кайра үстүгө иштейт да. Ошо тамыр бул кыска болгон үчүн, ошо бунун не только үстү, асты дагы кыска да. Асты кыска болгон үчүн дарак тамыр бат бир жылда өзүнө адаптация болот да, экинчи жылы уже түшүнбөй эле баштайт. Ал сиз айтып аткан көчөттөр ал башка традиционный экен. Дагы бир эки жыл күтөсүз керек. Акаяктан бир кыздар суроо бердиңиз, кыздар суроо салсаңыз экен, айтып катар айт. Азияда ошолордун көчөтү эң жакшы чыгып атат. Алардын адреси мына Ишкеванда Элдорадо деген ресторан курулган. Ошол ресторандын жанында логистический центр бар. Ошол жерден эле сурасаңыздар, мына февралдын 20-ынан баштайт. Элдорадо Гранд деген ресторан. Логистический центр бар ошол жерде. Бул логистический центрди мындай деп сүрөсөң, баягы Искандер Матраимов бар го, ошонун Исмаилов Мирлан деген баласы курган. Ошол немеден кредит алып, ошол жерге куруп, мына Турциядан башка бирөөлөр алып келип атат. Ошолор мына булар 200 сом сатып алган көчөттөрдү ошолор 150 сомдон сатып алышат да Бишкекте. Бети кызарбайт. Бул арзан деп атат да, ошо эли бул өзү бала багбанчылыкка кызыккан бала экен да, ошо жайып атат элге. Кетчине эле коюп, бирок берип атат да. Ошол телефон номерин болсо айтып койсоң болот. Телефон номерин айтып койсоң, мен Эргеш Алтынбек 077-3-01-02. Алтынбек жакындыраак келип туугандар, анан мына Алтынбек Эргешовдун номерин жазып алыңыздар. Эгерде силер баягында бир 5 гектар, 10 гектар бак коем десеңиздер, бул жигиттин өзүнүн программасы бар. Ошол программага отургузуп берсе багыңарды, ал сөзсүз ийгилик болот. Бул өзү практик окуган, Европага барып окуп келген, бул бар жок деп чыгат. 0773-01-01-02. 0773-01-01-02. Эргеш Алтынбек. Суроолор болсо дагы бир өгүлү. Кандай кызыктырган суроолор? Мен келин айткан сөзүмө кошулам. Жанаэнбашка биз мындан 2 ай мурун Тажикстанга барып келдик да, эң аз деген боюнча бир эле түрлүү же он килограмм шабдабы, кайжабы 30 гектар. Көрдүңөр, эң көп деген 140 гектар. Италиянстар келип алып туруп, трактор менен мына колдогу күзүктөн 60 гектар жерге декабрда көчөт экебиз деп даярдап атат жерди. Көрүп алып эчибиз болду. Мына мамиле көз мына өкөт барып келип карап отурат. Эми биз айланайын тууган анау кыйын баам бижарыге тирек баткандан бизде 15 сөздүктөн жер бардыгында. Э бир жерибиз өсүрүш керек. Ар бир айыл өкмөт эң аз дегенде эми 15-30 деген 10 гектардан жерге. Бир айыл өкмөт жерге көргөзүп Ошерге жана кыйынан чыгып талаштан алып келбектик мына Мусага көйүшү көрүп. Эми бир көрөлү деп турабыз. Талаштан алып келбектик. Эми ушуну ар ким эле бир ажадан тартып аракет кылып атат. Эми одон баласы менен алачын чыгып эле жеп атат, башкасын деген жери жок. Азыр жасаткан жок ички. Ошонун балдарын талап алып чыгып калат. Ошон үчүн
Мына жерин айтканыңын тургасына, ассоциация түзө турган болсо, мына жабыш болушун кызыккан фермерлерде, башкадан бизге пенсия кет. Эң бул дегенде 5 гектардан жубор жасайчу. Туура. Аке, эми 5 тотун менен иши чечилбей. Туура, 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 аке. Бул көйгөйдү чече турган мынау жергиликтүү эл да. Эл ынтымакка келиш керек дагы. Анан биздин ассоциацияда 1 сотник, 2 сотник, 3 сотник, 5 сотник, 10 сотник, 15, 20, 50 сотник деген проекттерибиз бар дагы. Ошодон мисалы үчүн сиз агротумузду өлчөйсүз. Бала меники 2 сотник экенсе 2 сотниктик проект беребиз. Бала меники 10 сотниктик 10. Бирок баардык аркы эле окшош болот. Бирдей мөмө, бирдей караш, баардык окшош болот. И сатканда дагы бирдей сатасың. Мына ички баягы өзүбүздүн мына немени пайдалана албай атабыз да бизчи. Кирип эле ал жерде бир торпок ойлоп жатат, башка пайдасы жок. Бул торпокту осуп байлап таратат. Ал ошол жерди тептирип балага. А мына программаны алып туруп иштеп койсок, өзбектөр мына жаныңыздагы бир сотиктен 3000 доллар пайда көрөт. Бир сотик жерден ошол жерге анжир эгип алып. А биз болсо тайяр талаларыбыз турат, баяка чыксак шамал аркырап турат жерлерибизде. А кылайын дегенде эч нерсе таппай калабыз. Анын баардыгы чоңдор чөп канаты болгон. Туугандар, эми ошолорду токтотушубуз керек эми. Айтып деп анда түшүндүрүп, аны да кызыктырып, чөгүнө мынанча чыгарып беребиз. Сен чөп алып аласың, биз жер бул жерибиз алма бак кылайлы дейли. Туруп, ошондой маал келди эми. Абдулла Толпакбаев. Биз жогоруда айтып кеттик 2017-2018 бери биз багбанчылыкты өнүктүрүү боюнча стратегиялык пландарды койгонбуз. Ошол негизинде мен өзүм лично багбанчылыкты кантип өнүктүрөт деген концепция жазып чыкканмын. Бул концепция жазуу кандай кыйын экенин айрым биздин мамлекеттик ишкерлер дагы мамлекеттик кызматтарлар да жакшы билет. Концепцияны жазып чыкканбыз. Биздин максат багбанчылыкты тезирээк өнүктүрүү болуп, биз элдерге ушундай эле элдик семинарларды өткөрүп баштаганбыз. Региондордо, түрөгөлөрдө, облустарда, регион айылдарга чейин барып. Анан биздин оюбуз боюнча баягы мониторинг жүргүзүп, статистика алып атканда биз ойлогонбуз да, бул багбанчылыкты батыл эле өнүгүп көрчүп кетсе керек десек, чындыгында бул гектарлаган биз ойлогон максат болбой калды. Себеби бул келип каржы маселесине такалат да. Бул интенсивдүү технологиядагы багбанчылыкты жасаш үчүн чоң каржы талап кылынат. Бул каржы маселеси айыл элет жеринде кыйын, оор. Эми айрым каржы институттары бар, эми аларга жардам берип ар кандай жолдорго барып атышат, бирок алардын да талаптарын аткаруу кыйын болуп атат да. Ошонун эсебинен биз Борбор Азия Багбандар Билимдеги бул чоң ассоциациябыз бизде уже дүйнө таанып калды. Биз атайын бир айыл 5 сотик, бир айыл 10 сотик деген долбоорду иштеп чыктык проект. Бул 5 сотик менен 10 сотик менен каяка барабыз деген айрым элдеринде чоң суроо болуп калышы мүмкүн. Биз жанагы багбанчылыкты өнүктүрүш, өстүрүш үчүн ар бир айылдан жок дегенде пилоттук проекттин негизинде бир айыл мисалы бир айылдык көрсө 6, 4 же 5 айыл болсо, бир айыл 10 сотиктен бир 60 үй түтүн тиксе деле ошону айыл өкмөткө көбөйткөндө бир 10 гектарга чейин барып калат. Бул 10 гектардыкы мисалы 10 сотиктен сиздер туура программа негизинде туура тигип, туура карап, убакыт саатында туура жакшы карасаңыздар бул 10 сотиктен эсептеп көрүңүздөр. Каникул подвойда тиккенде 300 штук батат. 300 штукту мисалы именно Европанын технологиясында капельный орошение же үстүн жабуу технология менен эмес, биздин сөз менен айтканда дифан технологиясына тиксе алат да. Биз сиздерге атайын ошол дифан технологиясында жасап койдук арышная система. Ошол негизинде ошол дифан технологияда 10 сотикке тиксеңиздер, 10 сотикте 300-дү мисалы орто эсеп менен 10 килограммдан алганда эле 3 тонна бул барып 10 тоннадан 27 тоннага чейин түшүп алсаңыздар болот да. 10 сотик жерден. Эми эсептеп көрүңүздөр, 10 тонна алганда деле 40 сомдон сатканда бул 400 миң киреше болот да. Эми ошол жерде бир айылда 10 түтүн тиксе деле мисалы 10 тонна алса сиздер уже 100. Бул биз экспортко чыкканда бир 3 көйгөй турат да. Биринчи көйгөй бул сапа, экинчи көлөм, үчүнчүсү бул баа саясаты. Биз ошону ишке ашырыш үчүн биз ушундай 10 сотиктен баштап тиксек дагы, бирок ошол айылды көбөйтүп атып, районго көбөйткөндө биз 1000 тонна алган түшүндөрдү чыгарып койсок болот да. Бул жерде мамлекет кандай функцияны аткарат? Мамлекет туура ошол жака бир направленияны берсе, биз ошону ишке ашыруу жагына биз жардам берсек, көмөктөшүп, ошо ар бир айылдарга 10 сотиктен дагы бак тигилсе,
ошо жерде жеке ишкерлер атайын сактоочу жайларды курса, бул сөзсүз сактоочу жайлар курулуш керек. А мамлекет ошол сырттан келген инвесторлордун эсебинен логистикалык борборлорду курса, азыр өзүңөрдө маалым болгондой Атбашы районунда Нарын областынын логистикалык борбор курулуп атат Кытайлардын жардамы менен. Жок Кытайлардын кызыкчылыгы менен да. Ошондой эле бизге дагы келип, сырттан келген ушундай ишкерлер, инвесторлор бар, келип курабыз деген ошондой айлоолор жасап берсеңиздер депчи. Ошон үчүн биз сиздерди жок дегенде болсо түптөн болсо да бакыт экенин чакырып келебиз. Үлүшчүлөргө уруксат барга болот. Өзүнүн бир аз процедурасы бар, бул айыл өкмөттөн же район администрациядан маалымат ала аласыздар. Процедурасы. Сиздерге сурамдар. Сиз сунуш алган ол кабель. Э, бияка суроо берсең, бияка отурса болот. Топ кетти, сиздерге отурат. Канча жылга чейин үчүн берет? Анан кайрак жерлерге келсе болобу? Кайрак жерлерге мына суу чыгарып туруп бекисе барзок деле болот. Анан берки сурооңузга карлик 25, полный карлик 30 жыл кызмат кылат. Аблака толуктап коеюн, биз көзүбүз менен күбө болуп келдик, 50 жылдык бактар бар. Бул жерде сиздер интенсивдүү технологияда түшүнүк алыш үчүн бир маалымат алышыңыздар керек. Ошон үчүн биз жер жерлерде группаларды ачып атабыз. Бул интенсивдүү технология, бул баягы сиз производственный цех же завод куруп атасыздар. Сиз заводду калайсызбы, калабайсызбы 10 жылда жаңыртасыз да. Бул деле ошондой жакта, муну эми желательно баягы түшүндүрүүгө түшүп кетпеш үчүн 15-20 жылда которуп туруш керек да. А эсе сиз аны өзүнүн эмесин эстесине коюп койсоңуз 50 жылга чейин жашай берет, бул өлбөйт. Бул жерде мындай да, түшүм үчкө бөлүнөт. Технический урожай, базовый урожай, массовый урожай деп. Массовый урожай бул сатканы, да, а технический урожай мисалы бизде ушундай дыйкандарда понятие бар, алмабыз 1 килограмм, 3 килограмм, 4 килограмм же 5-6 тонна алса деле алма алды деген понятие бар да. Ал технический урожай деп бул. Базовый урожай, анан массовый урожай. Бул ошону түшүнүшүбүз керек да, бунун классификациясы бар. Ошо классификацияны биз түшүнүшүбүз керек. Мына калдыкташ болуп жана балдарда болсоңуз, чикен караш. Бул интенсивдүү технологияда бак, бул системалык бак деп айтылат. То есть бул бакты атайын баягы 10 сат деген айрым түшүнсөңүздөр керек, акылдуу бак кылыш керек да, бул атайын система отуруш керек. Жылына 4 жолу кесилет. Башка бактарда жылына 1 жолу формировочный обрезка болсо, буларда жылына 4 жолу кесилет. Мунун биринчи кесилүү мына азыр декабрдын 20-сынан январдын 20-сынан февральдын 15-ине чейин аткарылат. Бул формировочный обрезка деп коет. Анан жай айында, май айында, июнь айында бул жанагындай зеленый обрезка деп коет. Атайын зеленый баягы вегетативдүү чыккан бутактарды кесип туруш керек, биздин сөз менен айтканда эффектеп кеткен бутактарын. Андан кийин санитарный обрезка деген бар, анан кийин бул сорняковый обрезка деген бар. Бул өзүнүн программасы бар. Сиздер ушу тигип калсаңыздар, биз колдон келсе жардам беребиз. Азыр Алтынбектин багында балдар иштеп атат да, эгерде эртең барып көрсө болобу? Эртеге барсаңыздар ошол балдар көрсөтүп берет. Именно карлиги барлар баргыла, эме кыла турган болсо ошол балдар келип жакшылап кылып кесип бере турган болсо экен сиздин да багыңызды. Түшүмгө киргизе коет эле да. Эртең барабы? Мен барам. Баргыла. Баргыла, чогулуп алып, УКМнын номерин алып алып баргыла. Бул деген практик, теоретик да, бул сүйлөгөн дагы сөздү угуп атасыздар. Бул практикасы дагы бар и теориясы дагы бар. Бул окуган болот. Бунун мынау ушундай жанындагы мына 5 гектар эле, 4 гектар эле, 3 гектар эле отургузган бактар мисалы 38 сотиктин немесин бере албайды да. Алмасы. Ата бул менен тең отургузган бактар бар да. Бул программага түшүрүш керек да. Буну бакты толук мисалы үчүн түшүнүш үчүн буну окуш керек. Мына азыр мен ошол немеге ошол түрктөрдүн чакыруусу менен барып сөзүмдү ошол жерде баян кылып айтып келип бердим. Измир деген шаарда ошол жерде түрк элдеринин айыл чарба симпозиуму болду. Ошол жерге барганда анан ошол жерде мага суроо берди да, ошол жерде немеси ректору, Кыргызстанда айыл чарба ушунчалык өнүгүп кеткенби деп. Жок, бизде кыйынчылык болуп атат деп аракет кылып атабыз. Силерден үйрөнөбүз десек түрк немеде казактардан бир 500 бала жүрөт, өзбектерден бир 1000ден ашык. Согуш болуп аткан Сириядан 200 бала окуйт экен, Кыргызстандан 4 бала бар экен. Анан ошол айтты да, балдарды жөнөт деди, мен окутайын балдарды. Анан эле канча менен окутасыз? Ошол башталган 5 жыл окуусу канча менен бүтөтсөм 25 000 доллар кетет деди.
бизгилер көтөрбөйт болду дедим. Десем, силерге деди скидка кылып деди бир 20 бала окутуп берейин деди 10000 доллардан. 5 жыл. 5 жылга 10000 доллар. Дароо бербейт. Бөлүп-бөлүп берет да. Ошого менин номеримди жазгыла, эгерде балдарды окууга кетиребиз десек, ошол жака барып келген бала биздин көзүбүздү ачат деди. Ошол жерде окуп келген бала көчөттүн эмне